Кыргызстандын ар бир жараны добуш берүү укугуна ээ. Кургак учук болгон бейтаптардын көбү үзгүлтүксүз дарылануунун экинчи жумасынан кийин эле бацилла бөлүп чыгарбай калат. Андыктан алар шайлоо участогуна барып, добушун берип өз милдетин аткарса болот. Бирок кургак учук менен ооруган адамдын иммунитети бул илдеттин айынан алсырап калат. Ошондуктан өтө абайлашы зарыл. Кургак учук менен ооруган адам пандемия шартында кантип добуш бериши керек? Үйдөн бет капсыз чыкпаңыз. Жаныңызга антисептик алып алыңыз. Сиздин жана башка шайлоочунун ортосундагы аралык кеминде 1,5–2 метр болушу зарыл. Колуңузду бетиңизге тийгизбеңиз. Бармагыңызды биометрикалык сканерге койгондон кийин жана бюллетенди урнага таштагандан кийин колуңузду антисептик менен тазалаңыз. Үйгө кайткандан кийин сууга түшүп кийимиңизди которуңуз. Жөнөкөй эрежелерди сактап, сиз жарандык милдетиңизди аткарып жана өзүңүздү респиратордук инфекция жугузуп алуудан сактайсыз.